Аким Козуев Ниязбек Эгемкулович. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана эл министрлигинин Биринчи сентябрь билим күнүнө карата өлкө боюнча 11 мектеп жаңы салынып пайдаланууга берилди. Алардын бири Москва районундагы Беловодск айылынын 1 май жалпы орто билим берүү мектеби. 2015 жылы курулушу башталган мектеп быйыл бүткөрүлүп ишке кирди. Бүгүн кызыл тасмасын президенттин чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү кесип, иш чарага билим берүү министрлигинин өкүлү жана район жетекчилиги катышты. Ошентип окуучулардын көптөн берки тилеги орундалды. Алар жаңы мектепте билим алууну эңсешкен. Чагы мектеп абдан жагып атат. Анткени биз тиги эски мектепте болсо бир класста окучук, условия жок, кысылчы аябай элечи. Аябай сүйүнүп атабыз ушул мектепке көчкөнүбүзгө. Ну, ощущение очень хорошее, что вот наконец-то школа достроилась для наших маленьких братьев, сестренок. Вот они будут здесь учиться. И то, что мы закончим на такой хорошей ноте, что открыли новую школу. Жаңы мектеп аябай жакшы экен, аябай баары жагып атат. Чоң, свежо все. Анан да азы мен баарын көрүп келекмин, бирок уже эле жагып атат да баары. Мектеп 750 орунга ылайыкталган. Зарыл шарттар заманбап үлгүдө жасалып, талапка шай келиш. Белгилей кетсек, 1 май жалпы билим берүү орто мектебинде 1580 окуучу билим алат. Мунун ичинен 180 бала 1 класстын босогосун аттады. Всегда мы имели два здания. Эски мектепте мүмкүнчүлүктөр өтө чектелүү эле. Бул мектепте болсо бардык шарт бар. Ашканасы, жыйындар залы, спорт залы бар. Класстар жарык жана кеңири. Жаңы мектепте жаңы окуу жылына жаңы дем, жаңы күч менен киришип жатабыз. Бүгүнкү билим күнү менен жалпы жамаатты жана бардык окуучуларды куттуктайм. Работает в коллективе 51 учитель. Курулушка каражат толугу менен республикалык бюджеттен бөлүнүп, жалпы 148 миллион сомго бүткөрүлдү. Жыл аягына чейин облуста дагы 5 мектеп пайдаланууга берилет. Мына жакын арада дагы Акбашат орто мектебинин ачылышы күтүлүүдө, андан башка ушул жылдын аягына чейин Чүй облусунда дагы 4 мектептин ишке кирүүсү күтүлүүдө республикалык бюджетте. Салынууга муктаж мектептер, жаңыртууга, капиталдык ремонтко муктаж мектептер бар, эми ал боюнча иштер жүрүп жатат. Республикалык бюджеттен жана башка араб фонддору аркылуу дагы мектептерди салуу боюнча ушул фонддор менен да иштер бүгүнкү күндө жүрүп жатат. Ал эми республика боюнча 30 мектепти үстүбүздөгү жылдын соңуна чейин ишке берүү мерчимделүүдө. Мындан сырткары кыска мөөнөттү 100 балабакча курулганы турат. Андан тышкары декабрдын аягына чейин биз 100 мектепке чейинки билим берүү уюмдарын же борборлорун кыска мөөнөттүү эрте өнүктүрүү программасынын негизинде 100 мекеме беребиз. Андан тышкары ошол мекемелерде 5 миңден ашык 3-5 жаштагы балдар камтылат. Бирок мектеп жетишсиздиги өлкөдө курч бойдон. Авариялык абалдагы билим берүү жайлары 200-дөн ашат. Эске салсак, Кыргызстанда 1 миллион 300 миң окуучу бар. Быйыл 1 класска 160 миңден ашык бала кабыл алынды. Нурайым Бейшиналиева, Жумабай Исманалиев, СТВ.